бүгүнкү күндө элүүдөн ашуун казакстандык компания буунун глобалдык келишимине мүчө алардын жалпы наркы жетимиш миллиард долларды түзөт бул тууралуу буунун казакстандагы туруктуу координатору ата мекендик бизнес коомчулук менен жолугушууда билдирди микаэла фрибергстои айтымында жергиликтүү ишкерлер туруктуу өнүгүүгө жетишүүнүн маанилүүлүгүн жакшы түшүнөт бул жаатта активдүүлүк жогору казакстандык компаниялардын көбү эл аралык уюмдун келишимине соңку бир жыл ичинде кошулган ага мүчө болуу аларга өз стратегияларын адам укуктарын жана эмгек мамилелерин жана айлана чөйрөнү коргоо сыяктуу он негизги принципке шайкеш келтирүү аркылуу бизнесин жүргүзүүгө көмөктөшөт белгилей кетсек бүгүнкү күндө глобалдык келишим жүз алтымыш бештен ашык өлкөдөн жыйырма бир миңден ашык бизнес түзүмдү бириктирет Well, many of them have now taken part in our training on how we can бул компаниялардын көбү биздин окуу программалары менен тренингдерди өтө, алар туруктуу өнүгүүгө мүмкіндік болушунча тезірек жетишүүнү үйрөнүштү бул логистикалык банк тармагына же керектөө товарларын өндүрүүгө байланыштуу ар кандай тармактарда иштеген бизнес биз туруктуу өнүгүүнүн жолун көрсөттүк алар өндүрүш жараяндарын жана сатып алууларын жакшыртуу алдыда уақытта туруктуу өнүгүүгө жетишүү үчүн бардык зарыл чечимдерди өз алдынча кабыл алышат деген жаңы технологияны акелип колдонуу керек экологиялык нормага сәйкес жанагыдай бизнесте экологиялык стандарттарга жооп берген жаңы технологияларды алып келип киргизүү зарыл муну менен катар жаңы жумуш орундарын ачууда же иштеп жаткан жумуш орундарында коопсуздук нормаларын киргизүү керек деген зарылчылык сыяктуу бардык аспектилерди талкуулайбыз биз казакстандагы өкмөт бизнес жана коом кантип биргелешип иштеши керектиги тууралуу кеп козгойбуз калай оны жанагы былай орусча айтканда синхронно қалай жұмыс жасау керек соны талқылаймыз